Саламатсыздарбы! Менин атым Асанбек уулу Азамат, устатым Самат Көчөрбаев. Азыркы менин сиздерге аткара турган чыгармам кадимки Барып атабыздын «Мөлмөлүм» деген чыгармасын аткарып. Майли. Беттин көркү нур менен, а белдин көркү кур менен. Биз сүйгөн сулуу Мөлмөлүм бүгүн белгилүү болсо ныр менен. Кедейликтин дартынан кейип, жаным өксүдүм, тоса албадым кедейлик ашыктыктын өткүрүн. Жарыя айтпай бул ишке канбайт окшойт көкчүлүм. Эки кызыл гүл ачылгандай Мөлмөлүм, бир карасаң, жүрөккө чачылгандай Мөлмөлүм. Маңдай чачың баргалаң жибегиндей Мөлмөлүм, сенин ышкың баланына тилегиндей Мөлмөлүм. Күйдүм, мөлмөл аппагым, ааламдан сенди таппадым. Ышкысы күчтүү жаштыктын ыксыз жака чачпагын. Ойлоп ойлоп күнү түн Мөлмөлүм деп какшадым. Секин баскан бутуңдан сейрана мончок жытыңдан, кадам койгон бутуңдан сенин калем бир мончок жытыңдан. Майли. Чыныга куйган бал болсоң, чымындай агам алынсам, чыга албай жатып ошондо мен чын өзүңө багынсам, чыгарып койсоң боорор чырагың болуп жагылсам, алторолуп мойнуңа анан ак маржан болуп тагылсам, жаңыдан түптөп бездеген жаш улан колуң кезгеген, жалаша бүткөн алмаңдын бирөөн бер деп жалынсам, угар белең үнүңдүн, алар белең тилимде, соротор белең баладай санаркап жүргөн тилимде. Бетиме түшсө жамалың, ашыктык отко жанамын. Боорукер болсоң, колдоп ал, боздоп жүргөн баламын. Алкымыңа жарашкан алтын иймек сагагың, ай тигенсип көрүнөт анан ак бермет таккан тамагың, боз улаңды какшаткан болор болбос баш баккан сенин бөдөнө тумшук маңмагың. Ийде. Айдап айдап мал бербей, айрыр көчтү нар бербей, сүрүп сүрүп мал бербей, а сүйрөр көчтү нар бербей, башымды берсем тартуугаң алар белең Мөлмөлүм? Ашыклыкка бир даба табар белең Мөлмөлүм? Же мал бербей өзүң берет деп, өлөсөр кимге керек деп, ай чанар белең Мөлмөлүм? Берейин десем малым жок, мал табууга калым жок. Кедейликтин артынан тышым жалын, ичим чок. Анан да мунун баарына карабайт экен көңүл шок. Бул азапка кайылмын, көрүнүп койчу бир жолуң, ай, булуттан чыккан айга окшоп. Көрүнүп койчу бир жолуң, ай, булуттан чыккан айга окшоп. Көрүнүп койсоң болбойбун, эй, булуттан чыккан.